Кыргызстандын 7 облусунун аймагынан келген 80 ашык айыл өкмөттөрдүн өкүлдөрү Бишкекке чогулуп, аймактарды өнүктүрүүнүн актуалдуу маселелерин талкуулашты. Анда жер-жерлердеги чечилбей жаткан көйгөйлүү маселелер, алардын кандай чечилип жатканы тууралуу бири-бири менен кеңири пикир алмашып, ийгиликтүү ишке ашып жаткан тажрыйбалар менен тең бөлүштү. USAID уюмунун ийгиликтүү аймак деп аталган долбоору уюштурган бул жыйынга Кыргыз Республикасынын президенттик аппаратынын, өкмөттүн жана башка жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу агенттигинин өкүлдөрү катышты. Иш-чаранын соңунда аймактардан келген муниципалитеттердин өкүлдөрү топ-топко бөлүнүп, жергиликтүү көйгөйлөрдү кантип чечүү керектигин чогуу талкуулашты. Жыйынтыгында алардын айыл жергесиндеги көйгөйлөрдү чечүү боюнча бир пикирге келген алгылыктуу сунуштар топтолуп, эксперттердин карап чыгуусунан кийин өкмөттүн кароосуна жөнөтүлдү. Президент Сооронбай Шарипович Жээнбековдун 2018 жылды региондорду өнүктүрүү жылы деп жарыялаган жарлыгына ылайык, биз Кыргыз Республикасындагы региондорду өнүктүрүү жөнүндө маанилүү диалогко өзүбүздүн салымыбызды кошуу үчүн ушул аймактардын форумун уюштуруп жатабыз. Бул жерден биз регионалдык саясаттын концепциясын жана өкмөттүн жаңы доорго 40 кадам программасынын кеңири талкуулап, мыктылап билүүгө мүмкүнчүлүк түзөлү. Тажрыйба алмашуунун мыкты бир үлгүсү болсун деп бардык 7 облустан муниципалитеттердин өкүлдөрүн чакырганбыз. Мындай маанилүү талкуу ушул аймактардын форумунан кийин дагы улантыларына, өкмөт менен жергиликтүү өз алтынча башкаруу органдарынын ортосундагы кызматташтыктын мындан ары да бекемделишине өбөлгө түзөт деп ишенем.